Бул Немецкий квартал. Эң сонун двухкомнатный квартира издегендер үчүн ушул үйдү сунуштайт элем. Достор, бул жактын квадрат метри жалпысы 88 квадрат метр. Үйдүн кенендиги жана киргенде эле прихожка эшиктин кымбаттыгы жана кухнянын өзгөчө атмосфера тартуулап турганын караңыздарчы. Стенный бралар, кухня гарнитур, бул жагы полностью черный каменьден жасалган жана духовкалары, плиткалары эң сонун жерде турат. Жана бул жер каер десеңиздер, бул районго келгендердин баардыгы билет, бул Немецкий квартал, азыркы өнүгүп жаткан микрорайондордун бири. Бул жакта французский кварталдар. Ушул жерден бул двухкомнатный комната ар бириңиздерге буйрусун дейм, анткени биз турган үй бул 12-этажда жайгашкан. 12-этаж, бул кандай сонун вид! Ал эми бул гостевой, коноктосо турган залы деп койсок болот. О, они круто сделали, да, такой вид менен. Артына подсветкаларды сонун грамотно жашырган. Бул жака телевизор. Чындыгында ремонт мындай минимализм, анан дорого, классно сделано, да. Терезелер, большое окно, полный подоконниктери, сантехнический отоплениялар дагы очень грамотно сделано, друзья. Прихожкасынын кенендиги, такой классный прихожка, там вот люстра, да, такой мындай неповторимый люстра дегендей. Жана бул жакта общий туалет, санузели бар экен. Бул дагы нерсеси жакшы. Жана биз, достор, кайрадан спальняга киребиз. Бул спальнянын өзгөчөлүгү, бул мастер спальня, достор. Негизи двухкомнатныйда мастер спальня кездеше бербейт. Мына бул жакта үйдүн хозяиндери үчүн атайын өзүнчө ванна, раковиналар, унитаздар коюлган. Албетте, бул жерге матрас эле коюп коюш керек экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, көрүп атасыздар, дорого, кымбат спальня коюлуп атканынчы. Ал эми бул жакта зеркало стоит. Ого, люстру покажи. Короче, четко, грамотно сделано, да. Эки балкону бар экен, тияк бетте да карайт экен, бул жак бетте да карайт экен. Тоонун мелмилдеген керемет шамалы. Ушундай үй сиздерге буйрусунчу, достор. Ушул үй мага буйрусун деп комментарий калтырып жана ушул үйдү кайсы жакыныңызга кааласаңыз, срочно жибериңизчи. Мына, балким, оператор мырза шашпай көрсөтүп тур, жакындатып деди. Тоонун, көрдүңүзбү, тоонун шамалы прямой мына ушул Немецкий кварталга, двухкомнатный сиздер ала турган квартирага келип атат. Керемет. Ал эми мындай квартиранын баасы канча деп сурагандар үчүн биз, албетте, сиздерге айтабыз. Бунун баардыгы срочный ценага сатылып атат, кирип жашай берсеңиздер болот. Бул блок Бда жайгашкан. Бул эң роскошный двухкомнатный квартира стоит 150 тысяч долларов, достор. 150 000 долларга сиздер Кастро Инвест Кыргыз недвижимость аркылуу ала аласыздар. Баарыбызга буйрусунчу такой роскошный двухкомнатный классная квартира, да. Опа.